Биздин ишкана тарабынан бир эле быйыл эмес, бизде ар дайым эле мына суу жетпейт, мына айрыкча жаз, жай, күз менен айрыкча жай мезгилдеринде рейдтер уюштурулуп турат. Теле мына СМИ менен чогуу чыгып турабыз, мына силердин телевиденияңыздар менен башка телевидениялар менен чогуу түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, сууну туура пайдалануу пайдалануусун жеткизип элдин калым катмарына дегендей. Фактор болуп калса ошол жерде на месте акты түзүп, штрафын жазып, шлангалар менен болсо шлангаларын алып койгондо учурларыбыз болгон, сууларын кырккан учурларыбыз дагы болгон. Азыр эми бүгүнкү күндө дагы бир чоң бир өзүбүз мына водоканалдын демилгеси менен көтөрүлгөн иштин үстүндө иштеп жатабыз. Мына бир 10 күн болду элек, 5-6 күн болуп калды. Ошо именно дебитордук карыздар боюнча, дебитордук карыздарды азайтуу биринчи максатыбыз. Экинчи, элдин жашоочуларынын санын тактоо, келишимдерди түзүү, водоканал менен абоненттердин ортосундагы келишимдерди түзүү, жана суу, да айтып кеттим, сууга болгон мамилени мындай жакшыртуу маселесинде иштеп жатабыз. Бул боюнча мына мисалы мен өзүм дагы чыгамын, өзүм дагы бир территориясөткө бөлүнүп, бир аймакка контролёрлор менен чогуу бөлүнүп, шаардын күндө шаарда 17-18 адам атайын адамдар бөлүнүп, контролёрлор менен чогуу чыгып, ар бир үйгө барып, түшүндүрүү иштери менен элдер менен чогуу иштеп жатабыз.